Sıymık Moldosariyev kaza bolgon markum Ayzada Kanatbekovanı ala kaçuğa katıştı dep şektелгендердин бири. Kanatbekovanın işine baylanıştuu 27 may күнгө белгиленген соттук отурумга анын да жакындары келип, Moldosariyevтин бул чуга мажбур эле аралашып калганын, ак жерден жазага тартылып жатканын айтып көзүнө жаш алышты. Sen atsalı, nasledственный урушат бизде деген бүт эркек балдарга өткөн мамам аркылуучу оруйт алар. Бул балдар деген жалаатык балдар экен, мен ийнем нарынды 18 жашта көзүнгө карасаңдар деле кемкене деп болуп турат ош жердечи килеген балдар муну ирчитип заставлять эти алдарга. Эмне үчүн коопсуз шаар дейт ошо баарына тегиз карабайт. Менин ийнем да ош жерден сабап деле Айзада сыяктуу өлтүрүп койсо деле эмне калып калмакты ош жердечи. Vaylan aylan aslında doldura kişiler jatat, alardı biri barıp karap koyota, hiç kim karabayız. Niye şu tükak tuzda çıkın balda da alar, zastavlay dedim. Hakikat karap verin isterim. Bu balanı cöncerden de lakarma alıştı. Eşikte açıp verdi dep dur öyle, oşu o taka otat. Ağa çiğin men iniyom, oşu kor bolup, zastavlay dedilip, oşu baldarını başkarısı menen jürgün. Bu aklı istiyanan da kişine biraz oruyun. Башы ооруйту, инвалидность бар мында дагы. Мун түрмөгө жөн жерден орукча баланы кармаганга болбойт. Хотя үйгө чыгарып берсин сурадым. Айыпталуучулар сотко онлайн катышмак. Бирок сотко айыпталуучулардын биринин жактоочусу келбегендиктен сот отуруму 11 июнга жылдырылды. Айзада Канатбекованы ала качууга шектелип алгач 4 жаран кармалса, окуядан 10 күн өткөн соң ала качууга катыштыгы бар деп дагы 1 жаран кармалган. Ал Нарын облусунун тургуну Сыймык Молдосариев эле. Айыпталуучунун бир тууган эжеси Айзат Басарбай кызынын айтымында, иниси Сыймык психикалык жактан оорогандыктан несабалда болуп, бул окуяга катышып калганын үй бүлө мүчөлөрүнө айтуудан коркуп жүрө берген. Мен болсо ошо Молдосариев Сыймыкты Айзада Канатбекованын ала качуусунда соучастник болуп калган. Ошол тууралуу иним түнкү автобус менен Нарындан Бишкек шаарына келет. Ошол учурда түнкү автобустан түшүп базардын ачылышын күтүп турганда белгисиз адамдар келип аны машинага салып жанында 1500 сомо бар экен. Ошол акчага тамак алдырып ичишип андан кийин соткасын ломбардка койдурган алып барышыптыр. Мен соткасын жаңы эле алып берген болчумун, анан ал сотканы ломбардка алып барышыптыр. Ломбардка алып барса код бар экен деп ломбардтан албай коюптур. Андан кийин дагы бир жерге барышып анан тамак ичишип дагы ошо акчаны төлөтүптүр иниме. Кетип калайын десе аябай чоң балдар экен, өзүнөн чоң улуу балдар. Менин иним 18 гана жашта студент, Нарында лицейде окуйт. Анан ошентип алып барышып, андан кийин тиги балдар ошо кыз ала качуу жөнүндө сүйлөшүшкөнбү, ушундай жакшы деле маани бербей билбептир ал жөнүндөчү. Анан уже таң атып келе жатат дейт, анан жолдо эметип эле анан бир жерге эрчитип барышыптыр инимди. Эрчитип баргандан кийин эле бир кыз чыкканда ошону эшикти ач бер деп, ошо машинадан бирөөсү түшүп эшикти ач деп тигини эметиптир, анан эшикти ачып бериптир. Ошондо эшикти ачып атканда деле иним шоковый состоянияда болуп, кайсы машинага отурарын билбейм, кайсылактап тияна чуркап, бияна чуркап жүрөт да ал балдарды тааныбай, жалаатык балдар экен, биз Нарындан болобуз. Чоң өзүнөн чоң улуу балдар экен. А мен айттым, сен ошол жерден кызга жардам бербейт белең, эмне үчүн сен эшикти ачып бердиң десем, мен андай жардам берейин деп ойлодум, бирок корктум. Аякта 5 бала бар экен, аларга мен бир нерсе кылсам мени деле сабап же ошол жерден бир нерсе кылып коймок, мен эчтеке кыла алган жокмун деп айтты. Эмеден тергөөчүдө жолукканда келгенде ошондо иниме ошентип айтты. Менин инимди 10 күндөн кийин кармашты. 10 күн ичинде бул эч кандай эч жака качкан жок, үйдө эле жүрдү. Биз деген иним экенин билбептирбиз ошондочу. Бизге айтпай шоковый состояние деле үйдө отура бериптир. Ошо балдардын бирөөсү кетип атканда номерин жазып бериптир, бир нерсе болсо бизге чалыптыр депчи. Аны тиги баланын акчасы жок калганда, инимдин акчасы жок калганда вокзалга таштап коюшуптур. Анан эптеп бир жерине 200 сом катып анан ошо менен келиптир Нарынгачы. Анан өзүнүн видеосун көрүптүр интернеттен көрүп, анан коркуп тиги балдардын бирөөсүнө жазыптыр, биз деген видеодо жүрөбүз го депчи десе, ал бала такыр жооп бербей соткасын өчүрүп ошо бойдон эме болуп калыптыр. Анан иним коркуп жата бериптир, бизге да айтпай. Негизи өзү деле ооруйт, психикасы жактан ооруйт, башы ооруйт, анан буту да сансөө бөлүнүп кеткен, кышында тайгаланып жыгылып элечи.
Sizler anam kant bildiğinizler, karmap ketkende gana bildiğinizler oşo videodogu bala sizlerin ininizler ekenin. Ola karmap ketkenden keyin mağa advokat çaldı erteng menen. Çota tün içinde gelbey kaldı. Ulam telefonunu çaldım, jok anan. Erteng menen boldu, erteng menen de çaldım. Eş kim albayt telefonunu anan advokat aytı. Advokat kayra mağa çalıp kaldı. Biz sıymık tuşun dip karmap geldik deyende. Biz ayvay şok bolup, şok oysasın. Kant el uşunda biz narından bolsoq, alar özünün çoğun. Kandayça bolup kalıptır al jerde desek, ininger uşun dip şarga geliptir. Anan tünkü avtobustan tüşkündö karmap alışıptır dey. Anan ош жерден тиги балдар кошо алыптыр жанынач. Аны такыр бул балдарды тааныбайт. Силерде кандай реакция болду негизи ушу алагач тууралуу статьялар чыгып атканда, жаңылыктарга чыгып атканда? Биз деген ошол видеону жанакы сүрөттөр чыкпадыбы? Баланы мынтип муздалып тургандары, тиги кыздын унтулуп турган кезде сүрөттөрүн көрүп, ушуну кандай адамдар жазады болду экен деп биз аябай коркуп, ушундай эме болгондо көрсө ошол биздин башыбызда, жаныбыздагы инибиз ошол нерсеге соучастник болуп калганын билген эмеспиз. Бизге адвокат айткандан кийин биз баарыбыз үйдөгүлөрдүн баары шок болуп, эмне кылаарыбызды билбей, биз ошол күндөн бери уктай элекпиз. Дай сыкпор жана Айзаданын сүрөтү, Замирдин сүрөтү көз алдыбызга элестелип, ушундай жаман акыбалда болуп атабыз. Мисалы, биз деле ошондой ишке аралашып келгендер биз билген эмеспиз да. Биз 10 күндөн кийин билип атабыз. Может, бизге эртерээк айтса, биз эртерээк билдирүү берип, кайрылып инимди биз өзүбүз деле алып бармакпыз ошол жергечи. Коркуп жата берген, өзү да ооруйт, наследственный бизде мамам, эки айкем да ооруйт. Сыймык үй бүлөдөгү жалгыз мүмкүнчүлүгү чектелген бала эмес. Анын апасы, эки агасы да акыл эс жагынан жакшы өрчүбөй калышкан. Эжесинин айтымында алар дайыма бир кишинин көзөмөлүндө болуп турушу керек. Антпесе кылып жаткан иштерине өзүлөрү жооп бере албайт. Бир эмес, бир нече мүмкүнчүлүгү чектелген бала чоңойгон үй бүлө оңой эмес тагдырды баштан өткөргөн. Биз үй бүлөдө 6 бир тууганбыз. Мамам инвалид, экинчи группа, наследственный ооруйт. Андан сырткары эки байкем да инвалид, наследственный ооруйт, алар да умственный отсталый. Биз бала кезден эле папабыздан ажырап калганбыз. Ар кимдин колунда чоңойгонбуз, алтобуз тең. Тайжем багып чоңойткон бизди. Анан биз чоңойгондон кийин эле өзүнчө бөлүнүп, бири бирибиз бир туугандар табышып, андан кийин эле чогуу жашап калганбыз. Мамамды, байкемдерди бир киши көзөмөлдөп турбаса, ар кай жака басып кетишет. Өзлөрүнө жооп бере алышпайт. Бул инимде да бир аз бар. ПТУ-да окуйт. Ошол жака окууга тапшыртып атканда да мугалимдер инилерде кишине умственный жактан ооруйт экен, акыл эс жагынан кишине эмер экен, окууга албайбыз деп атканда ошо ыйлап эле жардам кылыңыздар. Окуу бүтүп алсын деп жардам сурап анан эметкенде мугалимдер макул окуталы, балдар менен аралашып, биз дагы тарбия берип, аракет кылып эметсек, может окуп жакшы бала эмдей тарбияланып кетет деп анан ошол жерден мугалимдердин да жардамы менен окуп калган. Негизи больницага көрсөтөлү деп жүргөнбүз, баш ооруйт, буту да сансоогу сынып калган, кышында тайгаланып, анан мындай басып кетмей жай бар бир азчы, ошо наследственный ооруйт. Анан бүт ошонусуна карабастан дагы аябай боорукер, бул кылмышка өз каалоосу менен барган эмес. Жанакындай өзүнөн улуу чоң кишилер муну заставлять этип эле ошолордун башкаруусу менен барып калган ошол жерге. Иним ошол ооруганына карабастан элдерге жардам берчү, Красный Крестте волонтер болуп 3 жылдан бери жардам берген, пандемия учурунда дагы элдердин дары дармегин жеткизип, продуктусун жеткизип, подъезддерде болгон жердин баарын дезинфекциялап, мэриянын да ыраазычылык катын алган. Мындай жолго бармак эмес инимчи. Жөн жерден эле ушу чоң кишилердин башкаруусу менен мыкач адамдын колуна түшүп калган. Аргасыз гана ошол жерге барганда коопсуз шаар дейт, түнкү автобустан түшкөн же таксиден түшкөн жаш балдарды кармап алып эле пайдаланып тоноп коркутуп аларды ушундай кылып эле жүргөн кишинин эмесине попал болуп калганда, биз деген кылмышты кылды, бирок деген андан качкан жокпуз, бирок ага чейин иним кордолуп атпайбы, ошол деген акыйкат болсун да эмне үчүн эле жөн жерден кор болуп кетиши керек? Бияктан тонолуп ушундай үрөй учурган кылмышка аралашып калган аз келгенсип камалып кетти.
Үйдөн мама көзөмөл болгон киши жок. Мисалы, жардам берчи ал көп элечи бизгечи. Тиги мамамды карашып, үйдөн да үй жумуштарын кылышып, саана барып келип, мына экзамен башталып атат, окусун баары калды. Просто бул жазадан качкан жокпуз. Жөн жерден эле жертва болуп, жөн жерден эле кордолуп калганына биз ызаланып атабыз. Энемдин мүнөзү боюнча өтө эле жоош. Анан такыр бирөө бир нерсе десе отказ бербейт. Чака барып бирдеңке кылышып кой десе макул жардам берип эметсе деле деп жазашы эле ушинтип эле жүрө берет да. Анан баш ооруйт, психикасы жактан ач, анан поликлиникадагы врачыбыз айтканын көрсөтүп, психиатрга жакшылап көрсөткүлө деген. Анан бизде каражат жагынан шартыбыз болбой атып, анан ошо негизи көрсөтөйүн деп аткан больницагачы. Негизи бияктан тергөөчү соттук медициналык психиатрдын экспертизасынан өткөрдү. Ал жерден умственный отсталый легкий степень деп чыгарды. Ошол жерде бул билбей эле жүрө берген. Даже бул өзүн защищать этейин деген да ою да жок экен ошол жердечи. Болгондой эле айтып берип атат. Ошол жерде кандай болсо ошондой деп эле. Бирок легкий степень умственный отсталый деп чыгарып берди. Анткени наследственный үйдө ушинтип оорушат. Ар кай жака басып кетет. Аларды бир киши көзөмөлдөп турбаса болбойт да. А мен өзүм ошо эки байкеме, мама, опекунмун. Ошолорду көзөмөлдөп жолдошум экөөбүз карайбыз. 18 жашта баланын келечегин ойлогон жок да буларчы. Эч ким ойлогон жок. Студент мына экзамендер башталып атат. Мугалимдер кайра-кайра келип сурап атат. Сабакты да калтырчу эмес, дайыма барып жүрчү. Ошол учурда практикага чыгышкан, автомойкага барып практикасын өтөп баштаганда азыр 3-чү курста окуйт. Экзамендер башталып, практика учурунда ушул окуя болуп кетти. Мугалимдери бүт бар эле айтып атышат, бул мындай ишке бармак эмес деп. Кошуналар да биз баарыбыз эле шоковый состояниеде болуп атабыз азыр чын элечи. Мондай үрөө учуран кылмышка аралашып калганы бизге деле жалко жана мындай окуя болгонучу. Ошонун ичинде иним аралашып калганына бизге аябай өкүндүрөт. Учурдан пайдаланып Айзадан, мамасынан, бир туугандарынан, иним атынан жана өз үй бүлөсүнүн атынан кечирим сурайбыз. Иним ошол жерде жанакындай адамдын башкаруусу менен ошол жерге аралашып калган. Үй бүлө мүчөлөрү Айзада Канатбекованын жакындарынан кечирим сурап, Балыкчы шаарына чейин барышкан. Муну менен алар жазадан качуу же анын жеңилдөөсүн күтпөстүгүн. Болгону бир кишинин айынан иниси да курмандык болуп калганын, коомчулук билишин каалап жатышканын айтат. Биз Балыкчыга барып, Балыкчыга бардык. Барсак Айзадан тайнеси бар экен, байкеси бар экен. Мамасы болсо шаарда экен, биз мамасына шаардан жолугалы деп адрестерин такыр таппай коюп, анан жана интернетте видео боюнча эле барып, анан үйүнөн кечирим сурап айттык, апасынан кечирим сурадык, эми ажал экен деди. Бирок баары бир закон чегинде жооп берсин деди. Анан биз деле закон чегинде жооп берген эмесинен качкан жокпуз, просто жертва болуп калып атат минимчи. Укук коргоочуларга кайрылдым, алар да жардам беребиз, ишти көзөмөлдөп беребиз, бирок баары бир закон чегинде, мыйзам чегинде болот бардыгы. Бирөөнүн чырактай кызы бул жерде каза болуп атат деп айтты. Биз деле ошол жерде Айзадан өлүмүнө аябай кайгырып отурабыз, үй бүлөбүз менен көз алдыбыздан кеткен жок, куран окуп үйүнө да барып кеткенбиз. Инимди ошо 10 күн аралыгында, 10 күн аралыгында тий балдарды эрте эле кармашкан да. Анан 10 күн аралыгында биздин инини кармады. Мен инимди кармашты. Ошол убакта инимди таппай атышып, анан табышыптыр. Тиги балдардан сураптыр. Моо 5-чи, моо эшикти ачып берип аткан бала ким десе, биз аны ушундай автовокзалдан кармап алганбыз. Көчөдө турган жеринен соткасын алып, ломбардка койдуртуп, анан тиги акчасын алып, тамак алдырып ичкенбиз. Анан эшикти ачып бер деп, ошол жерге ээрчитип барганбыз деп ал балдардын показаниясында ошондой экен биздин адвокаттын айтуусу боюнча. Милиция кызматкерлери эсли өз убагында иштерин аябай катуу, аябай серьезный кабыл алып иштешсе, может инимди деле ошол жерден Нарын шаарына жеткичекти кармап, иним деле көрсөтмө берип, моо тарапка кетти, андай болду, мындай болду, мен ушул жерден кармап алышты, ушундай болду десе, может ошондо да жардамы тийип, бул окуя мындай катуу кетип калмак эмес да, өлүм болмок эмес болуш керек деп ойлойм. Садыр Жапаровго барып жана кутучасына кат таштаганбыз, бирок ал жерден эч кандай жооп болгон жок. Биз мыйзам чегинде бардык нерсеге баш ийебиз, бирок ошол жерде иним кор болуп калганына бизге аябай катуу тийип атат. Жанакындай
үйрөө учурган кылмышка аралашып калганы бизге аябай катуу тийди. Жазадан деле качкан жокпуз, просто мындай жаш балдарды пайдаланып кеткендерине ызаланып атабыз. Эмне үчүн ошентип вокзалдан түшсө эле кармап алып эле аны тоноп эмете бериш керек? Андай болбойт да. Чоң эле кишилер экен, ушу жаш баланы кылмышка үрөө учурган коркунучтуу кылмышка эрчитип барганда буларчы. Замир ошол жерден деле бул Айзада сыяктуу может инеме кол көтөрүп ден соолугуна залал келтирип же бир нерсе кылып коймок да. Аман бирок ошол жерден инимен качып кетпейт белең десем, кача албай калдым мен, кетейин деп ойлодум, жардам берейин дедим, бирок мен алым жетмек эмес по-любому дейт. Анын үстүнө буту дагы сынып калган да, сан сөөгү бөлүнүп кеткен, анан чуркай да албайт. Мен дагы ата энелерге айтам, азыр кыздар деле эмес, эркек балдарды дагы жакшылап караш керек экенин эми түшүндүм. Анткени мына жаш балдар тонолуп соткасын алып антип минтип калып атышат, бирок үйүнө келип бизге биз сен мен иним сыяктуу эле айтпайт экен, көбүнчөсүчү кор болуп эле кала беришет экен. Тем более жанагы вокзалдын айланасында ар кандай кишилер жатат, көчөдө кетип баратсаң уктап аткан болот, отурушкан болот, анан мен инимди деле сабап же бир нерсе кылып ошол жерге тыштап кетсе, а бул баланы деген жөн эле өзү эле тиги мас болуп жаткан турбайбы деп кишилер ар бир басып өтүп кете берет. Азыр кишиге киши жардам бербей калган заман экен да. А ошол жерде түн ичинде эч ким жок көчөдө, иниме деле жардам берген киши болгон эмес. Мисалы таң атпай деле айзаданы тигип бала качып атса, жар жакта кишилер өтүп атат, алар деле түшүп жардам берген эмес экен. Ошол жерде деле мен иниме деле тияктан сабап же өлтүрүп койсо деле ага деле эч ким жардам бермек эмес экен. Камералардан деле коопсуз шаар дейт, ошол коопсуз шаар деген кызмат иштесин да баарына. Жаш балдар деле, кыздар эмне ушинтип деле кала бериш керекпи? Эркек бала болсо эле эмне укуктары корголбош керекпи? Эркек балдардын укугун коргуш керек да. Азыр мына Кыргызстанда кандай кырдаал болуп атат, бүт эле карасаң эркек балдар кордолуп кеткен, эркек балдар өлүп атат. Ал эми жабырлануучу Айзада Канатбекованын жакындарынын адвокаты Сыймык Молдосариевдин жагдайына токтолуп, буларды айтты. Айыпкер Молдосариев Сыймык Нарын областынан болот экен. Биз иштер менен таанышып чыкканда 2002-жылы туулган 18-19 жаштагы бала. Мен анын азыркы статусун баардык чогуу кармалган да, иш боюнча баардыгы чогуу кармалган да, ошол кылмышка катышуусу бар деп аны дагы камакка алышкан. Мен бир четинен туугандарым менен да түшүнүк менен кабыл алам, бирок мен өзүм эме жабырлануучу тарап жактын адвокаты болгондуктан ал жакка тартып же алардын кызыкчылыктарына карай эч нерсе айта албайм, бирок азыр акыркы ошо медициналык судебно медициналык экспертизанын корутундусу жыйынтыгында ал бала өзү бир аз акыл эсинен бир аз эмерек экен, адамды оңой көндүрүлөт, тил алчаак, бир аз элпегирек бала экен, ошентип ушундай жаман жолго барып калыптыр. Бирок биз азыр ошо соттун сот процессинде баардык жактардын тараптарын угуп, алардын адвокаттарын келтирген жүйө далилдерин дагы угуп, анан ошондон кийин анан бир чындыкка келебиз деп азыр алдын ала айта албайм, анткени жабырлануучу тарапта чоң стресске кабылып турат. Баардыгын азыр кечирип эле мейли деп айтканга дан алыспыз, бирок аларды дагы түшүнүк менен кабыл алабыз. Жок, соттун жеңилдиктери кандай исключение кылат? Бул оор кылмыш болгондуктан бул жерде ошо эгерде соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы ал адамды невменяемый деп тапса, анда ал ушу камактан тышкары ушу принудительный ченеге барылат, бирок бул жерде невменяемость коюлган эмес, ал полностью вменяемый өзүнүн кылык жоруктарына баардын отчет берет, эмне кылып жатканын да түшүнөт, бирок ошого баа берген эмес. Ошону кылмыштын кандай оор кесепеттери келерине баа берген эмес, дагы ошондой жерге кабылган да. Эске салсак, Айзада Канатбекова ушул жылдын 5-апрелинде ала качууга дуушар болуп, 7-апрелде анын каза болгону тууралуу суук кабар өлкөнү каптаган. Ала качуунун курмандыгы болгон Айзаданын окуясы коомчулукту дагы бир жолу дүрбөтүп, бир нече жыл мурда дал ушундай жагдайда каза болгон Бурул Айдын окуясын эске салган эле.